Ассаламу алейкум, замандаштар! Манас шаары бойлоп, буюрса, орозо айынын урматына бекер жарнаманы баштаганбыз. Учурда мына Барпа айыл өкмөтүнө караштуу Куруксай деген айылдан ушу 6 сотуктан турган чек сатууга чыгып калды. Төрт комнатты алууга, үйгө ыңгайлаштырып, фундамент куюп коюптур. Долбоор экен, бир эки документине жүгүрсө, кызыл китеп берет дейт, ал жагын сүйлөшүп аласыздар. Баасы 2 миллион 100 дейт. Наличка калам дегендер болсо, жакшы кылып торг кылып берем дейт, мекендештер, жакшы кылыпчы. Анан автоунаага алмаштыруу жолдору каралат экен, ал жагынан дагы варианттарды сунуштап көрсөңүздөр болот. Мына көрүп турган, көргөзүп койсок болот, ону жерде бир чоң трасса бар экен, ошол жолдон ар 10 мүнөт сайын автобустар каттап турат дейт. Көрүп атканыңардай, ток келген, суу келген экен. Анан, мекендештер, дагы бир айта турган нерсе, мына темир жол курулуп атат, көрүп атасыздар, поезд жол курулуп атат, ошого жакын экен, 300-400 метрдей эле экен. Анан анын нарагына чоң трасса курулат экен. Ошондой. Мектеп, садикке канча километр же могу жерге жакын элеби? Жакын эле, мына белден түшсөң эле садик, наркы 17-мектеп. 17-мектеп, садикадан жакын экен. Мечит могу жерде экен. Калганын сүйлөшүп аласыздар, мекендештер. Аманчылык болсун, канал каттагыла. Ассалам алейкум.